Bu vizitte bıltırtan beri dayardıp kılatkan biz. Özünüzler bilesizler, bıltır noyabrda Özbekistan Respublikası'nın Tışkışlar Ministeri rasmi saparımdan gelip, biz sülöşü jürgüzüp, uşu vizittin gün tartıbını taktağımız, kol koyulatılan dokumentlerde sülöşkön biz. Na, bugün bolsa vizitin uağında jakşı işençiliktü sülöşülür boldu. Oşon negizinde bugün 25 dokumentke kol koyduk. Anın negizleri bu ekonomikalık, investisiyalık dokumentler. Jana dagı саяси документ бул эки мамлекеттин ортосундагы негиздүү стратегиялык өнүгүшүштү күчөтүү боюнча декларация кол койдук. Бул документ эки мамлекеттин ортосундагы ишенчиликти, эки мамлекеттин ортосундагы бири-бирине кызыктардыгы жана кызматташууга даярдыгын көрсөтүп турат. Бул документ биздин ишибизге чоң мындай көмөк көрсөт деген ойдобуз. Экинчи документ бул эки мамлекеттин ортосундагы чек аранын сүйлөшүү бүттү деген ратификациондук грамотаны алмаштырдык. Демек биздин эки мамлекеттин ортосундагы чек ара сүйлөшүүсү бүттү. Мындай эч кандай проблема жок. Эми биз азыр демаркация практически иш көтөбүз. Ошондуктан ошо эки документ биздин эки мамлекет ортосундагы бири-бирине кызматташууга, ишенчиликти көбөйтүүгө жана дагы эки мамлекеттин ортосундагы соода саттык инвестицияны көбөйтүүгө чоң мүмкүнчүлүк ачат. Биз ойлоп атабыз, визит эң жогорку деңгээлде өттү. Алдыдагы чоң иштер бар. Бүгүнкү сүйлөшкөндөрдү эми биздин эки мамлекеттин өкмөттөрү, министрликтер бардыгын аткарганга жол картасын түзүп иштегенге чоң мүмкүнчүлүк ачты.